Ассалому алейкум, кыргыз элим! Алла Таалама чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Баардыгыңын ден соолугуңар чың болсун, үй бүлөлүк бактылуулук болгула. Мен бүгүн силерге азыраак болсо дагы кайрылып кеткенди туура көрүп атам. Орозо кирип келди, 23үндө шек, 24 бек экен. Кудай кааласа, биз эңсеген, биз жакшы көргөн орозо айы, күтүп жүргөн, чыдамсыздык менен күтүп жүргөн орозо айы келип калды. Кудай кааласа, Аллахыма чексиз шүкүрлөр болсун, ушундай орозолорду бизге насип кылганына. Кудай кааласа, мисалы үчүн, ушул бир жылдык орозо быйыл тутабыз, эмдиги жылы барбызбы, Кудай билет. Канчалаган адамдар арабыздан кетип атышат. Бир күн орозо тутуп калсаң, бир күн намаз окуп калсаң, ошого шүгүр келтиришибиз керек. Мен ушу орозо маалындагы деги эле ар дайым окулуучу тахажжуд намазы тууралуу кичине бөлүшкүм келип атат. Тахажжуд намазын 2 ракаттан 12 ракатка чейин окулуучу намаз. Түндө туруп, тааратты жакшылап алып, түн уйкудан ойгонуштук, бул өтө чоң сооп болот. Ошон үчүн тахажжуд намазы эң улуу напил намаздардын эң жакшысы. Тахажжуд намазын окуганда Алла Тааламан мнение, кандай каалоо тилектериң бар, ошонун баардыгын сурасаң, Алла Таалам берет. Тахажжуд намазын дагы нерсе, бул биздин кабырларыбыздын жарык болуштугунун эң бирден бир жакшы нерсеси. Бул тахажжуд намаз окуган адамдын, айтып атат Алла Таалам, айтып атат, тахажжуд намаз окуган адамдын кабырын жарык кылып берем деп атат. Аллахым, убадага туруучу бир гана Аллах, калганыбыз жалганчы пенделербиз. Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, тахажжуд намазын окугула. Тахажжуд намазында кандай күнөөңөр болсо кечирет. Бизде тонналаган күнөөлөр бар. Ушу күнөөлөрүбүздү кантип кечиребиз, кантип кечиртебиз? Тахажжуд намазын окуп, Алладан ыйлап ыйлап дуба кылабыз, суранабыз. Күнөөлөрүбүздү кечирип алып, кечиртип алып, жолго даярдангандай даяр болуп турушубуз керек. Кайсы маалда болсун ам даяр турушубуз керек. Ошон үчүн тахажжуд намазын окуйлу, кабырыбызды жарык кылып алайлы. Баардык кыргыз элим, азыр баардыгың мына үйдөсүң. Россиядагылар Москвада, Питер, баардык жердеги Россиядагылар орозо туткула, айланайындар. Орозо келди, орозого сүйүнүп туткула. Мен Кудай кааласа, быйылкы орозо күнүм, Аллахым күбө, быйыл тутушум 40-жылдык орозону тутам. Кудай кааласа, ушуга мен чексиз Аллага чексиз шүгүрлөрдү айтам. Аллахым, ушунчалык. Ушул орозону мен самап жүргөм, ушу 40-жылкы орозому эсен аман орозого жеткир, Аллахым, деп, мына биздин ошо тилеген максат тилегибизди берип атат Алла Таалам. Ушуну тутуп калайлы. Аллахым бизге канчалык шанс берип атат. Кыргыз элим, баардыгыңарга ошо орозо тутуштукту Алла Таалам насип кылсын. Намаз окуп, небере чеберелер менен намазды окуп, балдарыңар менен Алланын айтканын кылыштыкты Алла Таалам насип кылсын. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатуху.